Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер! Мен Көлмө медресесинин мүдүрү Ахунбаев Идрис. Сиздерди 2025-2026 окуу жылына карата жогорку диний билим алууга чакырабыз. Биздин медреседе араб тилин, шарият илимин жана Куранды толук жатка жаттоону терең үйрөнүп, имам хатип, мударрис жана мураттап кары жогорку диний дипломдорун аласыздар. Билимге умтулган, келечекте элге, ислам динине кызмат кылам деген жаштарды күтүп жатабыз. Кош келиңиздер! Биз жөнүндө кыскача. Көлмө медресеси — Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгынын карамагындагы жогорку диний окуу жай. Бизде заманбап талаптарга жооп берген сапаттуу диний билим берилет. Окуу программасы даярдык курстарынан баштап 4 жылдык негизги диний билим, араб тили жана шарият адистиги боюнча тереңдетилген билим, Куранды толук жатка жаттоо мүмкүнчүлүгү. Бүтүрүүдө төмөнкү квалификацияларга ээ болосуздар: имам хатип, мударрис, Куранды толук жаттагандарга мураттап кары жогорку диний диплом. Окуу шарттары: тажрыйбалуу мугалимдер, жайлуу окуу жана жашоо шарттары, динге ылайык тартип жана тарбия. Кабыл алуу мөөнөтү 1инен 5-августка чейин. 5инен 25-август аралыгында атайын экзаменге даярдоо курсу өтөт. Сынактан ийгиликтүү өткөн студенттер медресеге кабыл алынат. Дареги: Бишкек шаары, 1-Май району, Көлмө жаңы конушу, Мидин Жаштык көчөсү, 52А, бөлчөк 1. Байланыш телефондору. Келгиле, келечекти бирге куралы!